Йо, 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 салам, достор! Бүгүн интервьюларыбызды кайрадан улантабыз. Бүгүн бизде конокто өзгөчө адам, Арча мончосунун директору Тохо байке. Йо, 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 Тохо байке, ассалам алейкум! Алейкум ассалам. Мындай эле тачы кечки монтирбей. Ооба. Тохо байке, сизге биринчи эле суроо: кантип сиз ушул бизнеске келип калдыңыз? Муну биз жеңе экөөбүз ачканбыз, элдер келип, өздөрү тазаланып, жуунуп кетсин деп. Сен таза болсоң, мен таза болсом, шейшеп да таза болот дегендейчи. Туура. Тохо байке, ушул бизнестен канча акча таап жатасыз? Эми ал акча жагын мен чечпейм, ал жагы касса жеңеңде дегендей. Меники болсо курсак ток, кайгы жок. Жакшы. А бул Арча мончосу эмне менен мындай өзгөчөлөнөт? Эмне акцияларыңар болуп атат? Бизде жакында жаңы сонун акция башталды. Эртең мененки 11ден кечки саат 7ге чейин түшөм десең, 1000 сом төлөйсүң да, кайра 400 сомун кайтарып беребиз. Базар жок, 40% скидка болуп калат экен да. 40%. Анда как раз, Тохо байке, менде убакыт дагы аз, акча дагы аз дегендейчи, менде 600 сом бар, ошону төлөп, сизге төлөп. Жок, мага эмес, жеңеңе бер, жеңең чечет дедим. А, болду, анда мен жуунуп чыгайын, байке. Кире бер, кире бер, мен шыпыра берейин бияка.